Достор, көпчүлүктүн суранычы менен ийиндерге, плечи, дельтовидный мышцы деп коет, ушуларга бүгүн көргөзүп бермекчибиз. Залдан жана үйдөн дагы кылсаңар болот. Залдан жасалчу көнүгүүлөрдү биринчи көргөзөлү. Ушундай Смит машинада отурасыңар, ийиниңердин деңгээлинен алысыраак кармап, мынакей могул жерге чейин түшүрүп. Эми үйдөн болсо, мынакей штангаңыз бар, желкеге тартабыз. Мына өйдө көздөй түртөсүңөр, белди бекем кармагыла. Кийинки көнүгүү болсо, мынакей гантелди аласыңар дагы, башын буруп алып туруп, туурага көтөрөсүңөр, мына жайдан эле. Кийинки көнүгүү болсо, плечинин алдыңкы бөлүгүнө иштейбиз, алмак салмак жасайбыз. Мынакей, достор, ошентип бул көнүгүүлөр кыска көнүгүүлөр болду. Ал эми узагыраагын жана кенен түшүнүк менен биздин Келдибек Атайбеков YouTube каналыбызга кирсеңиздер, ошол жакта маанилүү жана терең кылып түшүндүрүлгөн. Андыктан ийгилик, достор!